Урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир жолу кутмандуу таңыздар менен. Бүгүн 9 октябрь күнгө дүйшөмбү. Коомдук биринчи канал Таңкы Замана студиясы түз эфирдеги көрсөтүүлөрүн улантат. Биздин студиябызда конок бар. Дароо эле тааныштырып баштайлы. Мына биз дагы сиздерди жалпы телекөрүүчүлөргө сергек жашоо тартуулап, ар дайым кыймылга келип, ден соолукта болгула деп пайдалуу маалыматтардан айтып турабыз. Бүгүн болсо Үсөнкан Исаков агабыз биздин тигун чебери. Кутмандуу таңыз менен кош келиңиз. Кутмандуу таңыздар. Мына биздин Макен агабыз буга чейин да бир топ маалыматтарды китепке жазып, 70-ci жылдарда эле ошондой бир сабак түзүп, адамдарды ушул спортко, ден соолукка үндөп, кыймылга келели деди эле. Андан бери бир топ жылыштар болду, өзгөрүүлөр. Эми 70-ci жыл деш бул эртерээк, 77-ci жылдардан башталды. Ошо 80-ci жылга жакын да. Бул киши Ленинграддан окуп келип, анан кийин жанагы азыр биз билип аткан цигун, тайзи жөнүндө ал уктасак түшүбүздө жок да. А кезде жанагы боевой искусство деп, мушташ өнөрү деп, карате менен эң биринчи карате менен алектенчүбүз. А карате, тайквондо азыр жанагы бири бирин атаандашып, жана мелдеште чыгып аткан нерсенин баардыгы бул ушул таймаш өнөрлөрүндө жана мектептин программасы болуп эсептелет да. А кийинки жана академический программа бул уже цигун, тайзи деген өнөр ошол боевой искусствонун же болбосо ошол мушташ өнөрүнүн туу чокусу болуп эсептелет. Анан эми ошо жөнөкөй мындайча айтканда биринчи класстан баштап отуруп биз ошол жана академияга жетип калдык да азыр. Азбукадан баштап деңиз. Эң жөнөкөй тамга таанууда. Макен ага сөзү орус чергесинде. Эми өкүнүчтүү. Бизге интервью берип кетип турат. А киши ал жерде да чоң мектеп. Ооба, жыл сайын келет ал киши. Мына быйыл дагы июль айында келип, ошо көлдө болуп, Кыргызстанда жалпы ошо илгертен эле астына алектенген машыктагы окуучулардын баардыгы келип астынан өттүк да. А киши келгенде мындай да, чынын айтыш керек, бул кишидей улуу устат жок. Бул киши жанагы илимди ийне менен кудук каскандай эле казды да. Кытайга барды, Вьетнамга барды, сиз айткан 70-ci жылдардан баштап эле ушул киши издеп жүрүп эле. Анан эми азыркы билими биз билсек мүмкүн 10-дон 1 билербиз. Мына көрдүңүзбү? А киши эми өтө өкүнүчтүү Россияда жүрөт. Ушундай улуу адамды биз Кыргызстанга алып келе албаганыбыз өтө өкүнүчтүү. Бирок бул киши жыл сайын келип, бизге ошо илимин, биз ошо кишинин астында өзүбүздүн жанагы өнөрүбүздү улам өркүндөтүп, ошо кишиден билим алып турабыз. Быйыл да келип кетти. Сиз дагы алган билимди ушу сизге, сиздерге кайрылгандарга жардам көрсөтүп, бир таза аба, тоо жактарда, бийик жерден дагы элдерде туура пайдалуу жактарды көрсөтөт экенсиз, ден соолукко дагы кандай жактарына пайдалуу? Эң биринчи эле ошол эң жөнөкөй айтканда ушу эң биринчи ден соолукка пайда. Анан кийин биз мына айтат эмеспизби, эң кыргызда бир жакшы сөз бар, эң биринчи ден соолук болсун дейт. А бирок эң эле артка коюп коет да ден соолукту. Себеби дегенде ызы чуу, көр оокат, тиричилик деп атып эле өзүнө убактысы жок. Анан кийин эле ооруп, качан жыгылып калгандан кыргыз байын анан чуркай баштайт. Доктурга чуркайбыз, башка жагына чуркайбыз. Өлөйүн дегенде барат деп, мээбиз ооруйун дегенде барат деген болот. Ошондой элебиз да. Эми ошо эми бирок акыркы кезде айтып кетиш керек, азыр адамдардын аң сезими ойгонду. Биз ошо биз жаңы ушул цигун бар, тайзы бар деп биз элге баягы үйрөтүп жүргөндөн азыр эл көбөйдү. Себеби дегенде түшүнүп калды да эл. Ой, дарыга сатып албайсың бул ден соолукту. Акчага сатып албайсың. Ошол өмүр бою топтогон акчасын ошо дары дармек эле кетирип коет. А биз берип аткан мына агайыңар сунуштаган бул өзү илим, бул өзү астын ала дейт жана астын ала чара көрүү. Алдын ала чара. Алдын ала чара көрүү. Профилактика деп айтсак болот. Профилактика да. Эми ушул профилактикаларды биз мына сиз айткандай жазында биз тоого алып кетебиз эл. Кадимкидей мына кыргыздын илгери баягы биенин сүтүн ичип тазаланчы. Ооба. Азыр да мода болуп кетпедиби? Бирок ошо биз биенин сүтүн ичип жалаң эле бир да тамак кошпой туруп
Ошо биен сүтүн ичип анан жана цигун, тайцзи көнүгүүлөрүн, йога көнүгүүлөрүн кошо отуруп комплекстүү. Мындайча айтканда ден соолукту тазалап чыгабыз да. А муну биз мына 10 жылдан ашып калды, 15 жылдай болуп калды практикалап жүргөнүбүзгө. Дагы да болсо бул Макен агайыбыздын бизге калтырып кеткен, берип жаткан, берип жаткан, баягы жол көргөзүп жаткан илими да. Ага айтсаңыз, мына ошол эле азыр чакырык ташталган йогага чакырык таштап атат, фитнеске чакырык таштап атышат. Тайцзи цигундун айырмачылыгы, өзгөчөлүгү, касиети. Эмне үчүн биз тайцзи цигунга барсак болот? Эми йога деп азыр өтө эле мындай популярдуу болуп кетти, бирок Макен агайыңардын бир жакшы кеби бар да. Биздин мектепте ошо Макен агайыңар берген мектепте Макен агайыңарга суроо берилген журналисттерден. Йога менен цигунду кошо алып кетет экенсиз. Эмне себеп дегенде айткан. Бир жерге жетиш үчүн бир атты минип алсаң бир ат чарчап калат. А эки кош тулпарды коштоп алып кетсең ошол жетчү жерге тез жетесиң деп. Ошо кош тулпар, бирөө йога, бирөө цигун. Мына агайыбыз ошол цигунду да йогада. Бул бири бирин толуктай турган эле нерсе. А түпкү негизи ошол адамдын жан дүйнөсүн, ички ал акыбалын иреттей турган, оюн иреттей турган нерсе. Бир күндө бир жолу машыгуу керекпи? Же кандай? Эми жанагы оор физикалык нерселерди көтөрүү эмес, көбүнчө аба, дем алуу менен э, ушул жерде кичине түшүнүк берип кетейин, жанагы физикалык. Жаш кезде балдар кандай нагрузка, кандай мындай катуу-катуу кыймыл кылбасын, ал тамырлар жаш, жаштык. Ал эч чарчабайт. Мына байкасаңар, кичинекей балдар тынбай эле чуркап жүрөт. Мына ошол жерде ал бала тим эле жана булчуңдары чыңа алган жок да. Бир фитнес залга барган жок ал кичинекей бала. Ал болгону түртүп аткан жана энергия ци деген. Көрдүңүзбү? Күч кубат. Ошо жаратылыштан берилген күч кубат кичинекей балада ашыгы менен. Ошон үчүн жана тынбай эле акырындап отуруп адам баласы ошол кыймылдан азаят. Мына азыр заман эмне? Жумшак жерде отурабыз. Барганыбыз жөө баспайбыз. Машинеде жатканыбыз жумшак. Анан көбүнесе ушу телевизор карап же болбосо компьютер карап отурабыз. Ошол учурда адам чарчайт. Тескерисинче. Тескерисинче кыймыл болбосо адам чарчайт. Адам деген шишип көп кыймыл болбосо баягы буулуп калгандай болот да, көрдүңүзбү? Ошон үчүн кыймыл эң негизги жана сиз айтып атпайсыз, бир маал эмес. Үч маал алектенсеңиз да чарчабай. Ушунчалык баягы табыңызга келесиз да. Баягы бирок сиз айткандай биз жумушка жөө келгендер бар. Күнүнө 15-20 мүнөт жөө басуу да пайдалуу, бирок тайцзи цигун менен машыкса андан ашмак да, туурабы? Эми ушул жерде дагы ушул бир жана кыймыл деп атпайсызбы? Кыймылдын пайдалуу. Сиздин кыймылыңыз мисалы шашып кетип аткан киши жана автопилот деген сөз бар да, азыр баары эле өлөт. Кинодо да чыгарып атат. Сиз ошо кыймылдап кетип атканыңызды да сезбейсиз. Азыркы замандын аттап буттап кетип атасыз, а кандай кетип атканыңызды да билбейсиз. Себеби сиз максат койгонсуз ошол жака жетиш керек. Ооба. А жөнөкөй эле басканыңыз да, сиз ошо басып аткан кыймылыңыздын эгер ар бир кадамыңызды сезип, ар бир булчуңдун кыймылдаганын сезсеңиз, мына ошону тайцзи же цигун дейт. Эми ошону көзүбүз менен көрө алсак, бул кыймылдоонун дагы пайдалуу жактары абдан бар экен, анткени баягы дем алууну туура коюу керек эмеспи? Сиз адамдарга үйрөтүп атып, дем алууну туура ыкмаларын көрсөтүп атып, абдан туура дагы айтып калыптырсыз да. Мынакей ошол менен кошо туташ болуш керек экен да кыймыл аракетиң. Мына сиз азыркы замандын адамы, ою башкача, кыймылы башкача, а жан дүйнөсү кайка кеткен? А дем алууду тим эле коеюн, дем алуу акактап калган да киши. Чуркап барат эле жанагы алыска чуркаган аттай эле акактап калган. Жок, андай болбош керек. Сиздин кыймылыңыз, сиздин дем алганыңыз, анан сиздин оюңуз ошол кыймылдын ичинде болсо, мына ошону кыймылдагы сүкүт деп атат. Кыймылдагы медитация. Мына көрдүңүзбү? Көргөзүп бересизби бизге? Албетте, мен эгерде жөнөкөй көнүгүүлөр бар, мисалы ошол кыймылды кантип иреттеш керек? Анан аба менен кыймылды. Же болбосо ошо жанагы давлениеси көтөрүлүп кеткен адамдарга көнүгүү бар. Шогун деп аталат. Мындайча айтканда ошол элестетүү менен жанагы нурду, дем алганыңды,
кыймылыңды бүт иретке келтире турган жөнөкөй эле кыймыл бар. Жана давлениеси көтөрүлүп кете тургандарды түшүрө турган, давлениеси ылдый түшүп кете тургандарды көтөрө турган көнүгүүлөр бар. А сырттан караганда жөнөкөй. Бирок ошол жерде мен айткым келет азыр астынал эле. Оюңуз ошол кыймылдын ичинде анан дем алганыңыз. Үчөө бир болгондо анан сиз ошол гармония дегенге жетишесиз. Тышкы күч. Анан баягы сиздердин илимде дагы укканыбыз боюнча бул ааламдан энергия алуу да бир адамдын чакыралары болот. Эми энергия деген мындай алсаңыз, энергия деген сөз кыргыздын сөзү эмес, бирок элге түшүнүктүү. Күч-кубат. Мына ошол күч-кубат тегерегибиздин баардыгы эле жерде бар да. Мына жаратылыштын күчү бар. Же ага бирөө каршы турабы? Жаратылыштын күчү керек болсо, мына жана стихийный бедствиялар болот беле. Ошону жаратып аткан жаратылыштын күчү. А ар бир өзүмдүктүн күчү бар. Энергиясы бар. Ааламдын энергиясы бар. Жердин энергиясы бар. Мына биз ошол цигунда, ошол жердин энергиясы. Анан кийин космо энергия. Ошону дене аркылуу өткөргөндү үйрөнөбүз да. А биз жаратылышта адам баласы болгону биз деле бир ошол жаратылыштын бир бөлүгүбүз. А биз болсо көрсөтүүбүздү улантабыз. Эми Үсөн ага гана бизге кыймыл менен көрсөтүп берсеңиз айтып. Эми кыймыл эң жөнөкөй кыймыл, бирок ошол жөнөкөйлүгүндө да кеп. Жана бир жакшы нерсе бар. Жөнөкөй анан туура жазсаң, бул жакшы көрүнөт дейт да. Анан берди азыр менин кыймылымда жана давлениеси көтөрүлүп кеткен адамдар бар да. Ошону кантип нормага келтириш керек. Берди мына ойду иреттеш үчүн дайыма кыймылың менен оюң бир жүрөт. Мен мына шаарды элестетем дагы, алаканым менен ушу шаарды курсагыма киргизем. Анан курсагыма киргизип, денен жайып туруп, анан алаканды жерди каратканда жердин энергиясы мындай алаканыма жабышыш керек да, чоюлуп. Ошону сезишим керек. Алаканымды кайрыганда космо энергия же асмандагы энергияны элестетем дагы, чогултуп туруп, анан төбөнү ачып туруп, так төбөдөн киргизем. Төбөдөн мындайча айтканда нурду элестетип туруп киргизиш керек да. Алан дененин ортосу менен келип, мына шаар болуп, так иштин ылдый жагына топтолот. Шаарды экиге бөлүп, бөйрөктү элестетип туруп, бөйрөктү тазалап кеткендей, анан кийин буттун каналы, колдун каналы менен жерге түшүп, демди чыгарып, анан колдун учунан жаман энергияны чыгарып, анан жерден таза энергияны шаар менен алып чыгам. Шаар келип дагы эле курсагымдын ылдый жагына шаар болуп топтолот. Көрдүңүзбү? Анан ошону кайталайбыз да, жеңил мына жердин энергиясын сезебиз, космо энергияны сезебиз. Төбөнү ачып туруп, кадимкидей эле нур киргенде, анан мээнин ичи баардык клетка бошоп, денең бошоп келип мына жерге шаар. Шаарды экиге бөлүп туруп, бөйрөккө жиберип, бөйрөктү элестетип туруп, бөйрөктө отрицательный же жаман энергияны тазалап кеткенде, бутту каналы, колдун каналы бүт бошоп, текши. Анан колдун учунан чыгып. Мына ушул жерде менин кыймылымда, менин оюм, кыймылдын ичинде дем алганым, чогуу. Кыймылым баардык үчөө бир чогуу болгондо бир жакшынакай ыргака келет. А азыркы адамдар мына ушуну жазап атып дагы ою баягы эле көрүп окаттуу болуп калды. Бул давленияны түшүрүш. Анан эми ушул эле жөнөкөй көнүгүүдү мына астыдан алып өткөндө мындай кылып туруп өйдө көтөрүп, анан кийин алаканды сыртынан түшүрүп туруп, анан шаарды алып келип, анан дагы эле экиге бөлүп, бул давленияны көтөрө турган көнүгүү. Мына көрдүңүзбү, жөнөкөй эле бир кыймыл менен мына шаарды элестетип, дем алып туруп, кайра демди чыгарып туруп, анан кийин дем алганда өйдө чыгабыз.
Төөнү жаап туруп, берде көрдүңүзбү, жабыш керек. Анан кийин сырт менен кеткенде буш. Эми ушул жерде кыймыл, текши, анан ар бир булчум, ар бир клетканын бошоп атканын сезиш керек да. Мына ошондо сиздин оюңуз ушул кыймылдын ичинде. Мына көрдүңүзбү? Азыр мен сиздерге эки көнүгүү көрсөтөм. Мына ушул эки көнүгүүдү, же болбосо ушул бир эле көнүгүүдү жана улуу Кытайдын мастерлери бар. Ошолор семинар өткөндө бир эле ушул көнүгүүдү көргөзүп туруп, анан чоң акча алып коюшат. А биздин агайыбыз болсо мындай көнүгүүлөрдү миңин көргөзөт. Ушул биздин кыргыз балдары үйрөнсүн, эли үйрөнсүн деп. Анан жөнөкөй ден соолукка да өтө жөнөкөй мамиле кылыш керек да. Биз жанагы сиз айтып атпайсызбы, йоганын түрлөрү көбөйүп кетти деп. Азыр көбүн эсе мындай шоу болуп кетти да. Мындайча айтканда жанагы элди көбүрөөк чогултуп акча кылыш. А ден соолук эң жөнөкөйдөн турат. Сиз эч убакта эрежени бузбаңыз. Эртең менен эрте туруңуз. Убагында тамактаныңыз, убагында уктап, убагында дем алсаңыз адамдын ден соолугу жакшы болот. А биз антпей жатпайбызбы? Сиздин эки көнүгүүңүздөн кийин эле биздин акыл эсибиз эс алып, магдырап. Анан бул өзү жанагы сиз мен түшүндүрүп атпаймынбы? Ушул эгер оюңузду иреттей алсаңыз, мына көбүн эсе адам кайсыл учурда ката кетирет. Башында ызычуу көп адам. Мына ушул көнүгүүлөр адамдын башынын ичиндеги ызычууду тынчтап, иретке келтирет. Ошондо барып сиз жанагы тунук барактай сиздин жасап аткан ишиңизди, кыймылыңызды баарын көрүп турасыз. Анан ката кетирбейсиз да. А болбосо азыр эмне? Көпчүлүк жерде түртүшүп кетет, урушуп кетишет. Анткени азыр массовый бир психоз бар да. Эл ушунчалык нервный болуп калган. Стрессте. Анан тийип кетсең айланайын, жөн эле ажыдаардай эле база калчу деп. Сен ага бирок биз баягы тамаша иретинде укканбыз. Йога, ушу тайцы менен машыккандар чыныгы сиз айткандай сансейлер деп коет, аябай баягы тынч болот депчи. Анча мынча мастерлер аларды жок жок тие албайт, өтө тынч болуп кетесиңер аны деп тамашалап айтып калышат. Мунун жакшы бир чындыгы бар. Мына биз жаш кезде жанагы мушташып жүргөн кезде ар бир кадам сайын эле мушташып кетчүбүз. Анткени биз мушташты үйрөнөбүз деп жүрчүбүз. Азыр биздин акыбал кандай? Мен күлүп эле жооп берем. А жанагы ызычуу болгон адам өзү эле түшүнөт. Адамда коркуу сезим болбосо, ушунчалык өзүңдү тынч алып турсаң, тиги ажылдап келе жаткан киши деле тынчып калат өзүнөн. Сабырдуулук деңиз. Дагы көнүгүү көргөзүп бериңиз. Мен сиздин жаныңызга. Жанагы тайцзи деген бир керемети бар. Эми ал аны үчүн дагы бир мен ойлойм, бул биринчи акыркы эмес жолугушубуз. Ушул биздин деле максатыбыз ушул элге көбүрөөк эл билсе экен. Ушул ден соолук менен алектенген деген. Видео материалдар бар да, э? Сөзсүз бар. Ютубка кирсе сиздердин. Анда бизге дагы келип, кызыктуу, пайдалуу маалыматтар менен тең бөлүшүп туруңуз. Сизге рахмат айтабыз, бар болуңуз. Сиздерге да ден соолук, анан жалпы баарыңыздарга ушу жанагы сүкүт ал акыбалы, тынч ал акыбалды каалайт элем. Сизге да жүрөгүңүздөр тынч болсун.